Ушул нерсени мындай байкалат да, форумда өткөн кинолор, кыздар тарткан немелерде көбүнчө социальный көйгөйлөрдү аябай көтөрүлөт, анан теңсиздиктерди аябай көтөрүлөт да. Биз болсо андай темага балким көп басым жасабай, кичине башкачараак карайбыз да. Биз башкачараак карайбыз, эркектин көз карашы менен да. Бул жакта сен эте бара албаган темалар эми тартылышы, эми баягы үйрөнүшөт, а бирок көтөрүп аткан нерселери Тандаган темалары. Тандаган темалары, анткени ал ошол теманын баарын алар жашап өттү да. Булар жашап өткөн нерсесин гана тартып атат да. Значит, ошончо режиссерлор ушундай көйгөйлөрдү көтөрсө, значит, ошончо кино тарткан кыздардын баары ошол нерседен өттү деген сөз да. Значит, көйгөй аябай чоң бизде дегендейчи.